Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Шергазы Мураталиевич, бул азыркы Карымшак орто мектебинин тамагы боюнча биз август айында 35 мектепке тендер коюп, бул жерде баардык мектептер 7 сомдон, бул киши айткандай, 7 сомдон берилет бир балага. Высокогорьяга 10 сомдон берилет. Ал тиги Кең Суу, Сартылогу. Я попросила, если можно, на русском языке ответьте. Просто. Вам отдельно потом. Мен биринчи сизге өкмөт берейин, андан кийин мен кыргызча жакшыраак түшүндүрөм да. Жок, сөздүн ачыгын эле айтайын. Анан август айында тендерге койгонбуз. Мына бир Карымшак кирбей атат. Бул Карымшакка деген сегиз жолу коюлду тендерге августтан баштап. Бул жерде Бактияр деген бизде булочка жасаган жаш жигит бар, фирма Бактиярда. Анан биз ошого сүйлөшүп, прямой берели десем да, 7 сом актабайт экен деп берип болбой атат, такыр болбой койду. Биз берсек, мынакей жаңы мектеп, мына ким, Эрлан Акматович айтып атат, жаңы мектеп декабрдын аягы менен кирсе, анда биз үчүнчү чейректе гана беребиз, бере албайбыз анан никак. Мен столовой жок ал жерде. Болбойт эле деп койгучу. Жок, жаңы мектеп түшсө эле беребиз. Бул жерде эч кандай эме бере албайм чынында. Могу декабрдын аягы, кийинки четверг күнү. Жок, ал жерден эми булочка бермекпиз да, булочка менен эле, сгущенка, сүт менен деген, сгущенка менен берилет, урматтуулар. Взаимное молоко. Поднимите документы первоначально. 7 сомго келбейт экен азыр деген, кичинекей 70 грамм эле келет, актабай атат. Андан көрө ушул кийин ысык тамакка кирсе, биз повар алабыз, штаты менен чогуу беребиз. Штат. Кыскасаңыз, түшүндүк, рахмат сизге.